Бисмилля. Ассалому алейкум, достор, биздин каналдын көрүүчүлөрү. Кайрадан, туугандар, Жалал Абадтабыз. Жалал Абадта Таштактагы Тыны Палбандын жанында. Ушул ат боюнча азыр маалымат айтып берели. Ат кандай ат экенин, жашы кандай экенин билели, достор. Анда кеттик. Тыны, ассалому алейкум, кандай, жакшыбы? Жалгыз ат чыгабы бүгүн? Ооба, жалгыз. Бул ат боюнча маалымат берчи, Тыны. Бул кулан, баягы, бул баягы кара менен чыккан болчу биринчи. О, биринчи чыккан. Ооба. Баягы араб мененби? Араб менен кошо чыкты эле. Биринчи номер беле? Ооба, биринчи номер. Анан кийин муну неме жактан, узак жактан меймандар алган. Кайсы жактан? Өзбекстан жактан. Өзбекстан жактан. Ооба, алып, 100 доллар которуп, ошол бойдон турат пока чы. Же алам дебеди, же албайм деди. 100 доллар уже чөнтөгүңөргө түшкөн. Ооба, анан эми муну биз сатып туруп, кайра ошо өзүнүн немесин которо беребиз деп атабыз. 100 долларын, а? Ооба. Эгерде алам деп калса, кайра кала берет. Ооба, алам деп калса, ала берет. Анан неме кылгандан кийин эми же алам дебеди, же коем дебеди. Ооба, ошол бойдон турат. Бул кунан беле, а? Бул кунан, ооба. Кунан. Бастырып койчу. Мына, туугандар, кунан. Азыр кыска нуска видео болот, достор. Көрүңүздөр, азыр баасы айтылат, канча экенин. Эгерде ал алам деген адам кайра чалып, алам десе, ошол адамга кетет экен, 100 доллар бериптир. Эгерде албайм деп калса, башка биздин көрүүчүлөр баа бере берсеңиздер болот. Бою канча чыгат? Бою 1,55тин үстүдө. 1,55тин үстү примерно, а? Ден соолугу жакшы? Жакшы, жеби тиши короп. Жебиши жакшы. Мына эки буту ак экен, алдыңкы оң буту ак, бул сол буту өзүнүн түсүндө. Анан кашкасына маани бериңиздер, кашкасы мурдунун учунда дагы турат, достор. Мына бунун баасын канча дейсиңер эми? Бул ошо эле мурунку эле, эки. 2700 доллар, а? Мынакей, туугандар, 2700 доллар, мурунку эле баага коюлуп атат экен. Анда баары түшүнүктүү болду окшойт, туугандар. Алам десеңиздер, алдыдагы Тынын номерине чалыңыздар. Ошентип, бүгүнкү чыгарылышты аяктайбыз. Көрүшкөнгө чейин, туугандар.